Assalamu alaikum. Машина кейч каналын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары. Ушул Toyota Avensis 2 сатылууда 2008 жылы чыгарылган 2.4 э? Ага, 2.4. Кыймылдаткычтын көлөмү 2.4, коробка автомат, бензин. Сырткы көрүнүшүнөн баштайбыз адаттагыдай. Мындай фаркоп бар заводской. Дөңгөлөктөрү 4-тө тең кышкы липучкада, протекторлары жакшы болду ушундай куюлган дисктерде. Кычкылөрүндө повторитель поворот атат. Туманниктер, ближний линзада. Салон көрсөтөйүн. Мынакей 4 тайнектен автофункциясы менен көтөрүлүп түшүрүлөт. Жакшы бул. Блокировкалары жана эшиктин да блокировкалары ушул баскыч аркылуу. Фар омывательдер, электрогүзгү, корректировка фар. Бул болсо баскыч ошол дворниктерди жылыту, кышында аябай жакшы. Бая тоңуп катып калганда ушуну басып болсоор. Климаты 2 зоналуу. Круиз контроль бар. Мультируль, рулю кожа. Отуруштарын жылытуусу алдыңкылары. Анан мындай чыканак тирегич. Отуруштары өзү мындай кездемеде. Ортоңку жүргүнчүдө да подголовник бар. Багажник жагы мындай полик бар экен жакшы. Так, огнетушитель да барбы? Жакшы. Запаска бар. Аварийный знак белгилери бар. Жакшы. Мынакей чуркаганда көрсөтүп болу 139518 километрди көрсөтүп атат. Одометринде. Мына урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы ички көрүнүшүн көрсөткөн аракет жасадык. Эми айтылыш баасын айталы. Бас келишимби? Эми айтып коёрбу баас? Канча сумма? 820 деп атабыз. 820 000 сом айтылыш баасы, э? Алмашуу бөлүп төлөө жолдору барбы? Алмашуу жолу Honda Fit'ке бар. Honda Fit'ке. Үстүк акчасын кошуп берсе алмашам деп атат. Анан документтер жагынан кандай? Жакшы. Жакшы, техникалык жагы эми машина өзү эле көрүнүп турат, жакшы экен, э? Немеси жок, мындай көйгөйлөрү жок. Кошумча суроолор барбы? Айта турган сөздөр деген? Жок, э? Биздин көрүүчүлөрүбүздүн арасынан суроолор пайда болсо, унаа жөнүндө азыр ээсинин байланыш номерин айта кетемин. Толук маалыматты телефон чалып сурап билип аласыздар. Жакса сөз түрдө алыңыздар демекчимин. Канча? 0775 0775 14 14 07 07 94 94 Ушул номерге чалыңыздар. Биздин канал аркылуу да ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ал үчүн Ош шаарына убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо келгени, мен ушундай кылып өзүм жандуу кылып тартып берем. Алса болсоңуздар, өзүңүздөр унааны фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.